Бишкек менен Чүй облусунун жашоочуларына жаратылыш газы үчүн жеңилдетилген насыялар каралып, ага жалпысына 1 миллиард сом бөлүндү. Мамлекет көмөк көрсөтүп, РСК банк жана Айыл банк аркылуу ар бир банкка 500 миллион сомдон карады. Экөөндө тең, шарттары бирдей болот. Акча курулуш монтаждоо иштерин жасоого керектелүүчү материалдарды алууга, газ менен жылыта турган жабдууну алып жана орнотууга берилет. 150 миң сомго чейинки насыялар 8-12% менен кепил боло турган тараптарсыз баштапкы төлөмсүз берилмекчи.